Экинчи законду ишке жөнөттүк, Арслан бапты эркин экономикалык зона деп жарыялады. Бул эмне үчүн? Дүйнөлүк туристтик агентстволор бүткүл дүйнөнү иликтептир. Эмне каякта бренд болот деп? Монголия Чыңгыз хандын родинасы катары дүйнөгө таанылат экен. Казакстан уран, дүйнөлүк уранын 60% Казакстанда алат экен. Кыргызстан тилекке каршы ысык көл эмес. Кыргызстан дүйнөдөгү жападан жалгыз реликтовый, жапайы жангыл көрсөтүлгөн мекен экен. Кимден ким Арслан баптын территориясында пансионат салса, медициналык мекеме салса, отель салса, кафе салса, эмне эс алса. Азыр алар болгондо 2 миллион 800 000 берет экен. Бирок ал жерде 50 000 жаңы жумуш орун пайда болот да. Жаңы бренд, жаңы контент пайда болот да. Андан кийинкиси биз ушуну 14-нчү жылы баштадык эле. Кечээ Алматынын аэропортун ТАФ 425 миллион долларга сатып алды. Аэропорт Казакстанда эле калат. ТАФ Кыргызстанды утуп алган биздин аэропортту. Коррупциянын айынан бербей коюшкан. Эмне кылуу керек? Бишкек менен Оштун аэропортун берүү керек. Коррупция азаят, эл аралык рейстер көбөйөт. Биз дүйнөгө эң чоң реформалар чоң кризистен башталган. Мындай кылбайлыбы? Ош шаарын миллион калк кылбайлыбы? Себеби биз эс урчунда деле 67% деле айылчаш аздыр ошондо өскөн жокпуз. Урбанизация болбойн экономика өспөйт. Эмне үчүн миллион? Анда миллион элге тамак аш керек болот, миллион элге гостиница керек болот, миллион элге заправка керек болот. Ош эртең анысын деле азыр Ошко келген пассажирлер аэропорттон Бишкекке келгенден көп. Кара суунун жарын өткөзүп берели. Анысы деле Ошто азыр айыл чарбасынын өтөрүнө жер жок калды. Ошондо эркин Кыргызстандын 2 миллиондуу шаары болот. Ош өзүнөн өзү өнүгүп баштайт. Азыр Ошто 2 народный болсо, миллион кылсаңар 10 народный болот. Ошко эл аралык рейстер Бишкекке караганда удобный болот. Аны үчүн Ош шаары жөнүндө мыйзамга Кара суу айлоопорттон 3-4 айлоопортту бириктирип коюш керек, мүмкүн өзгөн жок. Муну үчүн акчанын кереги жок. Анан кийин азыр чоң соттор болуп атат. Элестетип көрүңүздөр, Зимин Россиядагы эң атактуу миллиардер мен Билайнга дейт, Билайнга 800 мегагестти алыш үчүн 96 жылы 5 миллион доллар төлөгөм дейт. Биздин азаматтар 200 мегагестти 700 сом берип койду. Мегагес алтындан да прибыльный. Кечээ өкөнү кармады түрмөдөн турагынан. Мурун Кыргызстанда лицензия сатуу чоң коррупция болсо, азыр кеч иштикти сатуу чоң коррупция болду. Сиз ошону бир айда тартипке келтириңиз, биз закон кылып алып берели, ошо абаны сатып сиз жылына 10 миллиард сом табасыз. Мисалы бар, Темир Сариев премьер кезинде Ошко деп коюптурго, ошону 4 миллиард 600 миллион сомго саткан 15 мегагестти, 15 мегагестти. Кечээ 200 мегагестти 700 сомго саттылар. 10-дон 10-дон бөлүп сатсаңар 20 миллиард сом түшөт пай. Абаны сатып атасыңар, акчанын кереги жок. Даяр акчаны уурдатып атпайсыңар, урматтуу туугандар, биздин мигранттар тентип жүрөт. Алар бизди каргап атат да.